Бозурайган талаага көз салып, аны келечекте бак тарактуу калкты конушка айлантууну максат кылган тургундар Кадамжай районундагы Алга Кадам коомунун мүчөлөрү. Алар демилгелүү элди топтоп, өз каражаттары менен өзгөчө долбоорду ишке ашырууда. Мындан тышкары мана элдин күчү менен топтолгон акчага ушунча иштер болуп атат. Муну бийликтин адамдары карап турбай, алар да жардам берип атат бизге. Бул нерсени бир гана Алга Кадам эмес, Кыргызстанга жайылтыш керек бул ишти. Ушундай элдин күчү менен башталса, өкмөттөн карап турбайт экен. Ушинтип жардам берип, кыйда биздин иштер жүрүп атат. 2000ге жакын коомдо салым төккөн адамдар бар. Бийик тоолорду тешип, туннель казуу долбоордун эң татаал бөлүгү. 3 бөлүктөн турган туннель чуу дегенде эле 5 жагынан казылып башталган. Учурда ар бир бөлүктө жумушчулар тынымсыз иштеп жатышат. Баягы спецпрофиль крепление койгондо суткасына 3 метр, 2 метр өтүп атат. Бул объем иш көбүрөөк болот. Ради безопасность немеге байланыштуу. Азыр биз майда порталды спецпрофиль коюп крепление коебуз, андан ары без крепления кетет. Себеби бул жерде известняк, чистый ташта без крепления, анда метр көбөйөт. Туннелдерди казуу үчүн атайын адистерди табууда көйгөй жаралган эмес. Анткени Кадамжай районундагы Сурма жана Сымап комбинатында эмгектенген Тоо-Кен тармагындагы тажрыйбалуу адистер ишти дароо колго алган. Чынын айтканда, кадрлар маселеси оңойраак да. Биз Кадамжай строй комбинатында, Хайдаркан строй комбинатында иштеп жүргөн балдарды чакырып, пароходчиктер, взрывниктер, биз кадр маселесин чечкенге оңойраак болду. Бирок анан ошол мезгилде биз жаш балдарды дагы ишке алып, мына ученик кылып алып, мына кылып үйрөтүп, ошондой кылып жатабыз да. Балдардын өзүнүн компания келечеги жакшы болсун деп. Туннель казган Тоо-Кен адистеринин негизги талабы бул коопсуздук. Андыктан Алга Кадам долбоорунда коопсуздук эрежелери биринчи кезекте турат дешет кенчилер. Жумушчулар үчүн тамак аштан баштап баардык керектүү каражаттар камсыздалган. Коопсуздук маселелери бизден чоң каралган. Өзүбүз деле ар немеде заводдо инженер-технический работниктерибиз бар. Начальник вахты, начальник горный мастерлер текшерип турабыз. Горный мастер непосредственно ошо рабочийлердин жанында болот. Алга Кадам инновациялык долбоорунун алкагында туннель казуу иштери 4 ай мурун башталып, ушул күнгө чейин 700 метр туннель казылган. Долбоор 3 миллиард сомго бааланып, каражаттын жарымын коомдун мүчөлөрү топтоп, калган бөлүгүн мамлекет каржылоодо.